Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Кумтор кенжайына барды. İş сапарынын алкагында Акылбек Жапаров борбордук карьер, алтын ылгоочу фабрика, калдык сактоочу жай, оор техникаларды тейлөөчү цех жана башка объектилердеги иш менен таанышып чыкты. Кумтор Gold компаниянын жетекчиси Алмазбек Бартабасов жер астынан алтын казып алуу долбоорунун алкагында жасалып жаткан иштер боюнча дагы кенен маалымат берди. Жер астынан алтын казуу долбоорун ишке ашыруу менен кошумча 115 тоннага жакын алтын алууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Ошондой эле калдык сактоочу жайдан дагы алтын алууну пландап жатабыз. Мындан тышкары 17 тоннадан ашык алтындын запасы бар тоолук алтын кенин өздөштүрүү боюнча иштер активдүү уланып, Жаңгар таянтында геологиялык чалгындоо иштери жүрүүдө, деди компания жетекчиси. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров кендин үзгүлтүксүз жана натыйжалуу иштешинин, бардык коюлган пландардын аткарылышынын маанилүүлүгүн баса белгиледи. Белгилей кетсек, 2023 жылдын жыйынтыгы боюнча компания 13567 кг алтын өндүрүп, өлкөнүн бюджетине салыктар, социалдык жана башка төлөмдөр түрүндө 17,2 миллиард сом которгон. Мындан сырткары 2022 жылы үчүн дивиденд түрүндө 140 миллион доллар төксө, быйыл 2023 жылы үчүн 151 миллион доллар которот.